Narın облысында бир күндө коронавирус жуктурган аныкталган 11 адамдын 8'i милиция кызматкери. Бул туурасында саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Биз ички иштер министрликтин кызматкерлерин комплекстүү изилдөөдөн өткөрүп жатабыз. Анын натыйжасында Нарында 8 милиционерден чыкты. Алар дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат, деди Үсөнбаев. Белле кетсек, өткөн суткада COVID-19'un жаңы 27 учуру катталды. Алар Бишкек шаарынан 6, анын бири Санкт-Петербургтан келген курсант. Нарын облусунан 11, Ош облусунан 6, Соль Илецктен келгендерден 3. Обсервациялык жайларда тийиштүү тартип орнотулуп, жарандардын санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактоосу катуу көзөмөлгө алынууга тийиш. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Кубатбек Боронов республикалык ичкерлик штабтын жыйынында билдирди. Бул тууралуу өкмөттүн аппараттын маалыматтык камсыздоо бөлүмү кабарлады. Ал Сейтек обсерваторунда кече болуп өткөн жагдай кайталанбашы керектигин баса белгилеп, саламаттык сактоо министрине жана ички иштер министрине тиешелүү тапшырмаларды берди. Парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитети 19-майдагы жыйынында шайлоо босогосун 9%-дан 5%-ка ылдыйлатуу сунушталган мыйзам долбоорун четке какты. Долбоордо депутаттар Исхак Масалиев, Мирлан Жээнчороев, Жанар Акаев, Наталья Никитенко, Дастан Бекешев иштеп чыккан. Алар шайлоо чегин мүмкүн болушунча азайтуу керек экенин, 5%-дык босого парламентке көбүрөөк партиянын келиши жана добуш берүүлөрүн акыйкат өтүшүн шарттай турганын жүйө келтиришти. Шайлоо чеги тууралуу эки мыйзам долбоору сунушталган. 14-майдагы сессияда босогону 9%-дан 7%-ка төмөндөтүү тууралуу башка мыйзам долбоору биринчи окуудан көпчүлүк добуш менен өткөн. Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы менен Германия элчилигинин ортосунда кол коюлган келишимге ылайык немис өкмөтү 500 000 евро бөлүп берет. Макулдашууга Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Луиза Чемберлен жана Германиянын элчиси Моника Айверсен борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекованын катышуусунда кол коюшту. Бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү билдирди. Каражат Бириккен Улуттар Уюму тарабынан ишке ашырылып жаткан Кыргызстандагы шайлоону колдоо программасы алкагында берилмекчи. Программа аялуу топтор, аялдар, жаштар мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, этникалык азчылыктар жана мигранттардын добуш берүү укугун колдоого багытталган. 2020 жылдын 4-октябрында Кыргызстанда парламенттик шайлоо өтөт. Евразия экономикалык кеңешинин кезектеги жыйыны бүгүн 19-майда видео форматта өтөт. Президенттин басма сөз кызматы кабарлагандай, жыйынга мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков катышат. Беларусьтун төрагалыгы менен өтө турган бул жыйында интеграцияны тереңдетүүнүн актуалдуу маселелери, жакынкы жылдарда өнүктүрүүнүн стратегиялык багыттары, ЕЭПке мүчө мамлекеттердин макроэкономикалык саясаты талкууланат. Евразия экономикалык биримдиги 2010 жылы Беларусьтун, Казакстандын жана Орусиянын баж биримдиги катары түзүлгөн. Кийин 2015 жылы бул уюмга Армения менен Кыргызстан кошулган. Кыргыз өкмөтү ЕЭПке мүчө болгондо 4 эркиндик берилерин. Алар жарандардын, товардын, тейлөө кызматтарынын жана капиталдын 5 өлкө аймагында тоскоолдуксуз жүрүшү экенин жарыялаган. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жактоочусу Замир Жоошевдин Альфа командиринин орун басары Үсөнбек Ниязбековдун өлүмүнө тиешелүү социалдык тармактарга жарыялаган маалыматтары чындыкка адал келбейт. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Көзөмөл органынын маалыматына караганда, жакынкы күндөрү айрым жалпыга маалымдоо каражаттарында Альфа командиринин орун басары Үсөнбек Ниязбековду ким өлтүрдү? Күөлөрдүн көрсөтмөсү жана Койташка Атамбаевди кармоо операциясына катышкан Альфа отрядынын мүчөлөрүнүн көрсөтмөсү деген макалалар жарыяланган. Эскерте кетсек, 2019 жылдын 7 августунда УКМКнын атайын даярдыктагы жоопкерлери Алмазбек Атамбаевдин Койташтагы үйүнө басып кирүү учурунда Үсөнбек Ниязбеков көкүрөк тушка ок жеп каза болгон. Дональд Трамп дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 30 күндүн ичинде койгон талаптарды аткарбаса, АКШ аны каржылоону токтотуп, өлкөнүн уюмдагы мүчөлүгүн карап чыга турганын билдирди. Мындай катты ал дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысына кетиргенин РИА Новости жазды. Маалыматка ылайык, Ак үйдүн башчысы уюмду Кытайдан көз карандысыздыгын далилдөөгө чакырган. Ошондой эле дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун ишин талдоо жүргүзгөн америкалык бийлик органдары олуттуу тынчсыздандуулар бар экендигин билдирип, бир нече талап койгон. Апрель айында америкалык лидер дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмун Кытайга өтө эле көңүл бурганын, болбосо АКШ бөлгөн акчанын көпчүлүк өлүшүн аларын айтып бир нече ирет сындаган. Буга байланыштуу уюмдун каржылоосун карап чыгууга убада берген.
Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган Орозо айт күнүнө дал келген 23, 24, 25, 26 май күндөрү өлкөдө жарандарга көчөгө чыгууга тыюу салынганын маалымдады. Эрдоган коронавирус менен күрөшүү максатында алынган бул чечим менен өлкөдө илдетти жугузуп алгандардын санын азайтууну көздөп жатканын баса белгиледи. Коменданттык саат эрежелерин бузган жарандарга административдик айыппул салынат. Айт күндөрү Түркияда нан жана азык-түлүк саткан дүкөндөр гана белгиленген мөөнөткө ачык болот. Түркияда расмий өзгөчө кырдаал киргизилген эмес, бирок дем алыш күндөрү коменданттык саат жарыяланып жатат. 18 майга карата Түркияда коронавирусту жугузуп алгандардын саны 150 миңден ашты. Каза болгондор 4147 киши, ал эми 111 миңден аш киши сакайып чыккан. Бүгүн Жалал Абад электрачы акционердик коомунун базасында курулган темир бетон буюмдарын жасоо цехи ишке кирди. Бул тууралуу ишкананын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, иштин ыргагы менен улуттук энергохолдинг компаниясынын төрагасы Айтмамат Назаров таанышып чыкты. Компания темир бетон мамыларын сатып алууда бир топ кыйынчылыктарга дуушар болуп келген. Тендердик сынактын негизинде уткан жеткирүүчүлөрдүн продукциялардын сапатын начар болгондугунан тендерлер бузулуп, ага кошумча уткан жеткирүүчүлөр мамычаларын убагында жеткирип бере албай, кабыл алынган план тапшырмаларын аткарылышын тоокелге салган учурлар көп болгон. Ушундай абалдан чыгуу үчүн компанияда мамычаларды өндүрүү колго алынган. Цехте орнотулган бетон даярдоо орнотмосу 2018 жылы Россиядан алынып келинген. 2016-2017 жылдары укук коргоо органдары тарабынан 2039, ал эми 2018-2019 жылдары 4870 кызматтык жана коррупциялык кылмыштар боюнча тергөө аракеттери жүргүзүлгөн. Тергөөнүн жыйынтыгы менен 2016-2017 жылдары 670 кылмыш иши боюнча 1080, ал эми 2018-2019 жылдары 735 кылмыш иши боюнча 135 кызмат адамы кылмыш жоопкерчилигине тартылышып, кылмыш иштер соттук кароого ашырылган. 2016-2017 жылдагы кылмыш иштер боюнча материал мамлекетке келтирген материалдык зыяндын өлчөмү 6 миллиард 47 миллион сом түшкөн. Ал эми 2018-2019 жылдары 12 миллиард 218 миллион сомдук материалдык зыяны аныкталган. Аталган суммадагы 2018-2019 жылдары 5 миллиард 318 миллион мамлекеттик казынага кайтарылган. Аталган көрсөткүчтөрдү кылмыш жоопкерчилигине тартылган адамдардын ээлеген кызматтары боюнча салыштырсак, 2019 жылы экс-президент, Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөтүнүн аппаратынын жетектөөчү кызматкерлери 4, Жогорку Кеңештин депутаттары 2, Ички иштер министринин кызматкерлери 14, Мамлекеттик чек ара кызматынын кызматкерлери 17, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери 33, Куралдуу күчтөрдүн кызматкерлери 71, Экономикалык кылмыштарга каршы мамлекеттик кызматынын 2, прокуратуранын 6, мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери 2, жазаларды аткаруу боюнча мамлекеттик кызматынын 7, мамлекеттик мекемелердин эсептөө палатасынын 1, мамлекеттик каттоо кызматынын 88, сот аткаруучулар 5, министрликтин жана ведомстволордун 114 кызматкери, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана райондук администрациялардын 98 кызматкери кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Бул категориядагы кылмыш иштер боюнча мамлекетке келтирилген зыяндын өлчөмүнө токтолсок, укук коргоо органдары тарабынан 2016-2017 жылдары 6 миллиард 47 миллион 425 миң сомдук зыян аныкталса, 2018-2019 жылдары 12 миллиард 218 миллион 634 миң сомдук зыян аныкталган. Башкы прокуратуранын берген маалыматына таянсак, 2018-2019 жылдары коррупциялык жана кызматтык кылмыш иштерди аныктоодо мамлекетке келтирилген зыяндын деңгээлин аныктоо өскөндүгү байкалат. Бул мезгилде укук коргоо органдары тарабынан 5 миллиард 384 миллион 46 миң сом өндүрүлүп, 2016-2017 жылдарга салыштырмалуу 180 миллион сомго көп өндүрүлгөн. Ошондой эле 184 миллион 268 миң сомдук мүлккө камак салынган. Жемкорлордун акчасын казынага кайтаруу демилгесин көтөрүп, социалдык тармактарда кол топтоп мыйзамсыз байыгандардын байлыгын ачыкка чыгаруу боюнча айрым блогерлердин чакырыктары канчалык деңгээлде мыйзамдуу деген суроо туулат. Бул чакырыктар боюнча 10 000 адам деп сиз айтып атасыз, бирок жапы Кевсимовтун видео тасмасында айтылган ар бир сөз боюнча соттук лингвистика жүргүзүлүп жатат. Соттук клиниканын негизинде эксперттер тарабынан жана тийиштүү адистер тарабынан
korunu birlet. Oşo korunutuğa dayanıp tur biz gana çeçim kalabalısı. Buğa çeyin, ar bir prezident korrupsiyanın tamırın 40 ağız dep, şaylu aldığında populistik çakırıktardı aytıp gelişken, korrupsiya göp elementten turat. Meselen, para alu sayaktu elementterimden gürüş bolıp jatkanın baykoğu bolot, birok korrupsiya menen gürüş bul sayasi tüşünük ekenin unutpaşıız gerek deyit, ayrım serepçiler. Bugün birlikte turgan, deputatlık korpusta turgan, birlikte turgan adamların birine de, любойна bul ışında yakılgan, мыйзамсыз бай болгон десе иш козгосо болот. Өтө татаал маселе, чоң нерсе. Буга комплекстүү чечим кабылбаш керек. Аны президент чече албайт. Жаңгыз. Кадырбековдун айтымында күч органдары өз ишин так аткарганда гана жемкорлук менен күрөшүү оң натыйжа берет. Маселен, Жумалиевдин мыйзамсыз байуу ишин аягына чыгарып, бул иштер уланса гана коомчулукта колдоого алат дейт. Ал эми башкы прокуратура бул иштер боюнча иш жүрүп жаткандыгын айтты. Кылычбек Жумалиевке карата декларациялар анализделип, ошол фактылар боюнча мыйзамсыз байуу деп Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 323-чү беренеси менен жана кызмат адамындагы ишкердикке мыйзамсыз катышуу фактысы боюнча кылмыш жаза кодексинин 324-чү беренеси негизинде сотко чейинки өндүрүш иши башталып, Республикасынын башкы прокуратурасы анан экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын тергөө башкармалары тергөөнү уюштуруу үчүн жөнөтүлгөн. Айрым жарандык активисттер коррупция менен күрөшүү иштери саясий оппоненттерге багытталгандай түр калтырууда. Ошондуктан мамлекеттик кызматтарда жүрүп, мыйзамсыз байлык топтогондорго кылмыш ишин козгоо иштери улантылышы керек дешет. Коррупциялар менен мынакей мен ойлоймун, күрөшүү бир жаңы бир этапка чыкты да. Бул мынакей Кунчбек Жумалиев боюнча. Эгерде Кунчбек Жумалиев чынында эле камалып анын мүлктөрүн баары мамлекетке тапшырылса жана жанагындай Сартпашев, Чыныбай Турсунбековго окшогондор ошондо коррупция менен толугу менен күрөш башталды деп айтсак болот. Күч органдары коррупция менен күрөшүүдө алгылыктуу иштер жүрүп жатканын байма-бай айтып келет. Ал эми коомчулук кагаз жүзүндө эмес, иш жүзүндө жемкорлордон арылып, президент айткан алгылыктуу реформалар ишке ашса дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.